Прайд тренируется под руководством бойцового таланта. Встречаем бурными аплодисментами Жаныбай Салтыгеев. Далушыл жер көптөгөн спортчулар үчүн дебют болду. Себеби аталган турнирге Кыргызстан жана дүйнөлүк аренадагы чемпиондор катышты. Жаш балбандар өздөрүнүн көрсөтүү үчүн абдан аракет кылып жатышты. Бул түзүнүс эмне берет дегенде, ушул жаңы өсүп келе жаткан профессионалга кирип, профессионал арасында кошулуп келе жаткан спортчуларыбыздын өзүн деңгээлин көтөрүү, биз ошолордон тандап алып, бундан аркы, бундан жогорку деңгээлде турган турнирлерге ошо биз тандап алып, баягы жолдома түзүп беребиз да. Уюштуруучулар күйөрмандарга коңшу өлкөлөрдүн дагы спортчулары келерин жана иш-чара кызыктуу боло тургандыгын айтып, сөз беришкен. Көптөгөн спортчулар үчүн дүйнөлүк эртаймаш бул спорттук карьерасында эң жогорку трамплин болуп саналат. Мелдеш алыскы Арашан айылында өткөндүгүнө карабастан, залга эл батпай калды. Сейчас каждый практически неделю проходят турниры. Негизи эле ар бир жума сайын турнирлер өтүп жатат. Кыргыздын таттыктуу мушкерлери өсүп чыгууда. Алар эл аралык ареналарда өлкөнүн намысын таттыктуу коргошууда. Чындыгында азыр бул тармакта өсүштөр абдан байкалууда. Балдар спортуда өнүгүү жолунда. Учурдан пайдаланып президентибиз Сооронбай Жээнбековго ыраазычылык билдирип кетем. С того момента хочется выразить слова благодарности нашему президенту. Бул жаштардын ынтымагында. Эң биринчи бул жаштардын ынтымагы. Спорт сүйүүчүлөрүнө алдыда келаткандан кийин биздин инилерибиз дегендей, бизден кийинки биз өзүбүз баягы спортту кийин мурун көтөрүп келгенге жараша бизге мындай эч ким мындай акыбалда бизге жардам берген эмес эч ким. Анан биз азыр ушул инилерге алдыга бир жол сапар салып, ошо эң биринчи ынтымактуу болсун. Спорт сүйүүчүлөрүнө, спортсмендерге алдыга өсө турган деңгээл тепкичтерди даярдап берип атабыз да. Таймашка 23 жуп балбан катышып, алардын жарымы алдыңкы спортчулар болду. Бирок тилекке каршы кур ойнотулган жок. Башкы таймашта дүйнөлүк эр таймаш федерациясынын чемпиону Ринат Саякбаев жана өзбек мушкери Аливидин Абдрахманов катышты. Күйөрмандар таймаштын тең болорун күтүп жатышкан. Бирок кыргыз мушкери 2-чи раундтун 2-чи мүнөтүндө техникалык нокаут менен атаандашын жеңип алды. Белгилей кетсек, иш-чараны уюштурууга 500 000 сом кеткен. Анын ичинен мушкерлердин акысы, чет өлкөлүк спортчуларга жатакана, тамак аш жана имарат ижарасы кирет. Беттештин билет баасы 300 сомду түздү. Уюштуруучулардын айтымында кирүү акысынан түшкөн каражат чыгымдын 10% гана актайт. Дүйшөн Шаршенбеков, Алымбек Акимов, Дастан Касканов, Нью ТВ.